Жылкы айдап өткөндөр, ушул жерге жайлоого чыккандар, мынау бээни машина уруп кеткенби же мына жактан учуп түшкөнбү, мына жерде өлүптүр да. Мына бээ экен, кулуну бар бээ окшойт. Мына желини чатырап турат. Анан уруп кеткенден кийин адалдап дагы койбоптур да, арам өлүп калыптыр. Тору жерде бээ экен, мойнунда жиби бар экен. Так, кулагында ээнин тартайын десем, ээни жок экен бээнинчи. Менимче, ушул мына Чырчык ашуусунан өткөн камаздарбы, машиналарбы уруп кеткен да. Кечкурунчу уруп кеткенден кийин адалдап койсо жакшы болмок экен. Мына бордюрдун аркасында жатат, эч ким деле көрбөй өтүп атат мунучу. Буну ээси издеп жүрсө керек. Мына жактан урганда мынадан ашып түштүн, аркасына бекинип калган да, неме болуп калган, көрүнбөй калган. Ошого мынабул видеону группаларга таштап коюңуздар. Ош Алай жолундагы мына Чырчык ашуусу, Чырчык ашуусу, ушул ашуунун Алай тарабында жатат. Ушу орто ашуунун орто ченинде жатат да. Бир аз семиз экен эле, адалдап койсо болмок экен да, арам болуп калыптыр. Жолдон абайлаңыздар малдарды, түн өткөндөрчү. Анан группаларга таратып коюңуздар. Мына жагы Алай, мына жагы Ош тарап, Ош тараптан түшүп келатканда. Мал жандыктардын таразаларын жөнөтүп атабыз. Койлорго тараза алам дегендер болсо, букаларга, жылкыларга тараза алам дегендер болсо, биздин Базар Баас компаниясына кайрыла бересиздер. Бул таразалар боюнча айта кете турган болсок, атайын карманный, чөнтөккө салып жүргөнгө аябай ыңгайлуу. Беспроводной Bluetooth менен иштейт, эч кандай кабелдин, проводдун кереги жок. Бул таразалар разборный, чачылат, беш бөлүккө бөлүнөт. Жеңил машинага деле жүктөп кетсеңиздер болот, чоң машинага деле жүктөсөңүздөр болот. Атайын нары бери ташып жүргөнгө мобильный кылып чыгардык. Мына жерден жандырасыздар, автоматически иштей берет. 100 граммдан баштап 100 тоннага чейинки таразаларды биздин Базар Баасы компаниясынан алып кетсеңиздер болот. Аябай качествосу жакшы, өтө сонун таразаларды Кыргызстан боюнча доставкасы менен жеткирип бергенге аракет кылабыз, туугандар. Тараза издеп жүргөн тааныш билиштерге, дос жар, тууган уруктарга жиберип коюңуздар. Бул бир эле түрү, ар кандай түрлөрү менен чыгарабыз. Акчасы качествосуна жараша өзүнүн ошол турган материалдарына жараша болот да. Тараза боюнча суроолор болсо, астыга номер калтырып коебуз, WhatsAppка жазсаңыздар, жооп беребиз. Портерлерге, фураларга, ховолорго дагы таразаларды бизден алып кетсеңиздер болот.